Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, кыргыз чекте турабыз. Кыргыз чектен өзүңүздөр көрүп турган чекчейген өспүрүм Калыбектен чыгат экен. Туугандар, биз менен бирге болуңуздар. Кандай өспүрүм болду, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Табыроолуу келишкен өспүрүм сатууга чыкты. Баарыңыздарды орозо айыңыздар менен куттуктайбыз. Калыбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы? Жакшы, ака, тынчсызбы? Кайрадан эле баягы пай, пай, пай деп зорунан келип калыптыр Калыбек. Спокойныйден келди, Расул ака. Бул пай пай жаныбар. Жеринен келди. 23.06 дейт. Бул өзүнүн жашы ошондо. 23-жыл, 07-ай, ака, июлдун 7синде туулган, ака. Июлдун 7си. Бунун энесинин дагы бүт баардык маалыматы бар, ака. Бул ошондо атасынын дагы. 2 жаш экен да. 2 жаш. Июлга. Июлдун 7синде 2 жаш болот, ака. Азыр полторашка экен ошондо. Полторашка. Бул азыр жаз келди, 2 жашта болот. Аха. Бул мына, ака, далили менен, ака. Далили менен. 1,5 жаш. Тишини дагы ачып койгон ондо мындай туруп. Кашкалары дагы, кабактары бир өзгөчө экен, э. Мына, бас сөөктөрдү көрүңүздөр, туугандар. Ачтырабы? Ачтырат. Давай, ака. Так, ачтырат, э. Мынакей, көрүңүздөр, бир сүрөтүнө күчтүүсүн издесеңиздер. Далили менен. Далили менен, ака. Ачпаса так коер анда. Ачат. Табыроолору турат. Аха. Жакындан тартың, ака. Так. Кунан чыкма. Так. Мына 7синде, 7-июлда, июлда лыда кунан болот, ака. Мына баштарын токтотчу, мына көкүрөк туяктарына мына көрүңүздөр. Көкүрөктөрүн, соруларыны бир тартып койгон. Үстүлөрүнү, мындай чаткаяктарын тартайлы. Мына, туугандар, көрүп турасыздар. Күчтүү өспүрүм издегендер Калыбек менен байланышасыздар. Узактан жакындан көрүүчүлөр, Калыбек жакшы өспүрүмдөр чыгарып жүрөт. Токтот эми, Калыбек, буяка алчы. Мындай бир токтотчу, кабактарын тартып, мүчөлөрүн да сүрөт экен жаныбар. Ака, тайдын көкүрөгү, төрт казыгы Буяка бурсаң. өтө таза, ака. Көкүрөгү деп мындай көрсөтүп коелу. Тарт мына баардыгын. Көкүрөк, туяк, туяктары таза. Туяктары, ака, моюндун узундуктарын. Мына. Мына келе. Туяктарын тартып коелу, ишиги эме жок. Бар мына нерсе. Көкүрөк, кабак. Бою канча чыгат? Бою 60ка өлчөп алат, Расул ака. Эми бул доказательстволор менен баардыгы тамай, жакшы деп калдың да. Азоо, а? Азоо, ака. Породасы кандай болду? Породасы будён, Расул ака. Будён. Будён. Өткөндө бир эме чыгардың эле. Дончак. Дончак чыгардың эле. Дончакты бул будён экен дешти да. Мынау будёндун тазасы ушулбу? Бул будён тазасы ушул, ака. Тазасы ушул. Конзаводдон келген бүт баардыгы. Конзаводдон. Мына. Туугандар, көрүп турасыздар. Мына жакса байланыша бересиздер. Секин ушундай эле бастырчы. Боюну таза канчага өлчөп алат? Боюн 60ка өлчөп алат, Расул ака. 60ка өлчөп ала берет. Кайтар эми мындай. Доставкалар болот ар дайымгыдай эле. Ака. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар, туугандар. Эми Ойнокку жакшы нерсе, ака. Мындай жакшы энчи бап деген, э? Така көрө элек, азуу. Кличканы кандай деп койдуң эми? Кличканы Искандер деп койдум, ака. Искандер деп койдуң. Токтоп тур эми. Мындай дагы бир тартып коелу, туугандар. Мына узундуктарын байкаңыздар. Жал куйругу ошол эле экен, э? Кичине куйрукту күзөпсүн. Жалдары өзүнө эмес. Жалдары. Искандер деп кайманат койдуң, кличканы койдуң. Искандер. Эми Искандердин баасын айтчы, эме, Калыбек. Расул ака, Искандердин баасын жакын 3800 доллар, ака. Жакын жери. Жакын жери. Тог этери. Мына орозодо ака. кыйнаштын кереги жок Ооба, бири-бирин. Мына орозодо, Кудай кааласа, мына Рамазан айы башталып калды, мына жетелеме жакшы нерселер чыгарып турабыз, ака. Жакшы Ооба. эмелер да. Мынакей, туугандар, Искандер деп коюлуптур. Колу, буту, мына ден соолугу өтө таза, ака. Баасы айтылды. Номерлерди айтып өтсөң. 550. +996 550 менен 22. 22. 02 65. 02 65 номери менен байланышасыздар. Калыбек, соодаң берсин анда. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык.